Бөдөнөнүн түлкү алдаганы. Бөдөнөнүн кеби бар, курундай менен кыргыйда толуп жаткан кеги бар. Бул экөөнүн бөдөнү дайым жүрөт жашынып, эки жагын элеңдеп, эс чыгып ашыгып, бөдөнөнү түлкү аңдыйт. Чакырган үнүн уккан соң, быт-былдык деген дабышы жакын жерде чыккан соң, аста басып аңдыды. Басып калды Түлкү бөдөнөнү учурбай, Түлкү амал иштеди, баскан жерден тиштеди. Бөдөнү туруп ойлонду. Кутулсам түлкү оозунан, жетербейин теген деп, арзымды уккун Түлкү адал кылып жегин деп. Уккан болсоң сөзүмдү, үлүрөйтпөй көзүңдү, оозуңда мен турамын, угуп жегин сөзүмдү. Колкулдатпай тамагың, бул сынакты санагын, макул деп Түлкүнүн аты санамакка чыдады. Бир десе Түлкү бир деди, эки десе эки деп, үч десе Түлкү үч деди, төрт десе Түлкү төрт деди, беш десе Түлкү беш деди. Акыңдан Түлкү кеч деди, аянбай Түлкү малт деди, анык санап сен өткөн адалдын анты алт эле. Акылдан Түлкү шашканда, алты деп оозун ачканда, бөдөнү кетти кутулуп, Түлкү калды жутунуп. Алтың менен аңга түш, айтпай койбой эмне болдум, ширинетин мен чайнап, эзип жебей эмне болдум. Түлкү калды кайгырып, бөдөнөдөн айрылып, алдаганын бөдөнү айтып калды ыркылып.